Bismillahirrahmanirrahim. Ben uşul özün arsıtan alay degendi. Men üçün çıçkan malaydın süylөгөнүнө мага жооп берген угалып туруп өлө күлкүм келди. Бир жооп бербейин деп атканым, көбүл айтып атат бул жинниге тең келбеген деп. Бирок жооп берип коеюн, анткени ал өзүн Кудай деп эсептеп атпайбы? Чычкан малай, сен мен үчүн Кудай эмессиң. Кудайга шүкүр, мен Аллахка ишенем. Allah'tın sen ayткандай кулумун. Sen болсо өзүңүн напсыңын кулусун. Sen чычкан малайсың. Анан жөнүндө алайды кошуп алдым дейсиң. Сага ким уруксат берди? Мына мен алайлыкмын. Атам да алайлык баргылардан. Апам да алайлык чериктерден. Sen болсо самозванецсың. Атбашы район Кара Суу айылына батпай, сенен жердештериң уялып, сен өзүң атыңы алмаштырып, алайды алгасың. Алайлыкты сага уруксат берген жок. Алайда сага окшон акмак жок. Ошондуктан sen alay деген атты колдонбогун. Бизден руксат сурабадың, биз шерменде кылбагын алайлыктарды. Бул бир. Экинчиден болсо сага жооп бербейин деп атканда, бирок сен катын кишиге окшоп, бирсе чукуп ушу ушактай бересиң. Өткөндө да ушактарга жооп берсем, кайра жаңы ушактарды айтып чыгыпсың. Сен эркекче мындай жашай албайсың, эркекче сүйлөй албайсыңбы? Ошон үчүн мен сага айткам, калпагың чеч, жолук таанып ал деп туруп. Анткени сага жолук жарашат. Sen şu ayal kişi okşabayın deyip durup, kalpak kiyip alpsın, bari ayal kişi okşap durasın. Buna bir de murtunda yok, sakalında yok. Sen aldar kösö deydi. 21. kılımda aldar kösösü. Sen azı kırgızlarda aldap жүргөн. Allah'da jaman joluğa bağıştap, жалган жолго bağıştap жүргөн sen akmaksın. Özün Kuday deysin, sen Kuday emessin. Kuday bolsa muna men senden korkpayım. Tengirçilerin Kudayı. Ana telekanalga çıkırıpsın. Ne üçün men Dursunbay Bakiroğlu sen kayakta sasık telekanalını reklama kılışın gerek. Ma canıma gel deysin. Sen kimsin? Sasıktın canına oturbayım. Bokka TV'sin sasıbayt deydi. Erkek bolsun. Buna cuma günü ben cuma namazına atayın Tarih Müzeyi canına gelem. O şol yerden manasın aykerlik duradı. Görüyoruz. Kimiz çınığı erkek ekemiz. Men Allah'tın kulumun. Sen bolsa tengirçilerin Kudayısın. Ana tengirçi Kudayısı güçlü bolou, je Allah'tı kulu güçlü bolou. Şul cuma günü, cuma namazdan keyin men şol yerde bolom. Büt tengirçileri çakıram. Barыңарды optum. Kolu butыңардан baylap Tarih Müzeyi'ge tapşıram. Sizlerdi orduңар Tarih Müzeyi'de. Antkeni tengirçiler hazır bu chet өлкөнүн проекти атайын кыргыздарга, мусулмандарга каршы жаратылган проекттер баары билишет. Sizlerge kim төлөп атканы, канча төлөп атканы, сайратып атканы. Sizler ошон үчүн же китебиңер жок, же диниңер жок, же пайгамбарыңар жок, же болосо кандай каада салтыңар жок. Sizler өлсөңөр кантип көмүлөсүңөр? Sizler дарак асып коет, же талаа таштап коет чөйлөргө, же кузгундар жеп кетсин деп туруп. Эмнеңер мактанасыңар, эмнеңер кыйынсыйсыңар? Тескерисинче тарыхта болгон теңирчилер силерге эч кандай тиешеси жок. Алар бардыгы акыл эстүү эле, ошондуктан исламды кабыл алган. Кой, мына жалгыз Кудайга ишеним бар экен деп туруп. Ушу жалгыз Кудайды тааныйбыз деп теңирчилер барды исламды кабыл алган. Силерге окшон акмактар бул 21 кылымдын проекти. Бул кыргыздын мусулмандар душмандар силерге жараткан. Теңирчибиз дейсиңер. Эмнеңер теңирчи? Мурда теңирчиңерге эч тиешиңер жок. Ошон үчүн мен айтып турам, силер мээңер кургап солуп калган. Силер мумиясыңар. Мумияларды жаратышты кайра. Ана ошон үчүн силерде жынысыңар да жок десем, жынысыз бар дейсиз. Кана жынысыңар? Эр катын кимге билбейсиңер билимиңерди. Гүлзат Алиев окшош, сага окшоштор. Чычкан малай. Ошондуктан мен силерге айтып атам. Силер жынысы жок. Силер аты жөнү жок. Мумия теңирчисиңер. Мурда теңирчилерге эч тиешиңер жок. Мурда теңирчилердин баары ислам динин кабыл алган. Азыр болсо, мына исламды кабыл албаган калмактар калган. Исламды кабыл алган калмактар эч мен дооматым жок. Ала мусулман калмактар. Бирок ошол калмактар ичинен исламды кабыл албаган акмактар бар. Ошонун бири силерсиңер. Силер айтып атпайбы, чет өлкөнүн агентисиңер. Кыргызстанды бөлүп жарып, Кыргызстанды эки бөлүп, анан кыргыз элин жок кылуу. Шу силердин максатыңар жана чет өлкөлүк кожоюндардан. Анан сөз таппай, мен жашоомду чукуп, эркек киши кайсы башың менен шу ак калпак кийип алып, мен жеке жашоомду чукуйсун. Мен аспабыма кызыккан. Намыс бар сенде эркектик. Аялы андай, аялы мындай экен, анча экен, мынча экен деп туруп. Уяты жок. Эркек киши бөлөк эркек кишинин төшөгүнө кызыкпайт. O bölük erkek kişinin töşene kızıkkanda gay deydi, galuboy. Je impotent deydi. Ökönü birisin. Oşonta men sen aytып атам. Şu cuma günü Tarih Müzeyi janында жолугайлы, mana say atabızın aytkelin janында.
Ошондо көрөбүz. Allah'tın kulu küçtübü, je tengirçinin Kuday küçtübü dep turup. Hazır bolsa katın sözlerini toktot. Uyalbaysın mı? Ayaktan uşak çoğultup, biyaktan uşak çoğultup, tanıma asılıp, jeke averime tirip. Özü dalil jok bolganda daima adamdın avirini asılады. Sen de dalilin jok, memnun salgaşkan, memnun talaşkanı. Oşonduktan oylap çıkıp atasın ay bir uşak sözdü. Al aytты, bul aytты, alay aytты, bu akın aytты, bul aytты dep turup. Men sana da ayttım, sözün başına ayağı için kalp. Men kalpka çıkargana hareket kılasın, men sözlerin bari çındık dalil. Sen jana uydu kurup alıp uydu berip koyup ayalдар mağa gelgen. Allah prokuror milisiya barat dep otasın. Алар соттун алдын şu акка чечетти мыйзам жакшы түшүнүп мага келишкен. Мен сага адамча кайрылганмын. Sen bolsa telefonu kayakta aldın deysin. Sen telefonu kudulдар да билет. Мен розыгрыш эсинде жокпу. Мына мага ишенбегендер интернет чыгып көргүлө. Интернетте ошол розыгрыш бар, кудулдар. Мен үнүм менен бул чычкан малайга звонок этип, sen менен сүйлөшөм. Каяка барып калайын, ажеке деп туруп сен сүйлөгөнсүңбү? Мына интернетте баары күбага. Неме дейсиң бул сөзүңө? Sen daima мен менен жолугуш издеп жүргөнсүң. Ем болса маңдай сасық bir телеканалга акча төлөп алып туруп, чыгып алып туруп, өзүң Кудай деген. Sen kimsin? Seni Kuday деген sözün için Kuday Allah seni жазалайды. Senin akıret kündögü күнүңө bizim күнүбүз түшпөсүn. Борум açıyt saga. Sağa okşoğundur için tozok kanacı. Tübölük. Tozokta da taş bolosун. Ot bolup kүйөсүn ayakta. Oşonu bilip durup sen hazır mı şeytanın rolunu atkарып atasın. Şeytanın küçtü eken senin. Senin ma cin çıgaratma modolu alıp barış gerek eken. Atak jana sözlerin, kayda katın sözleri, men da жооп бергим келбейт. Бүт kalp uşak. Sen erkeği emessin. Sen aldar kösösün, 21 yılında aldar kösösün. Tengişle barı şondoysыңар. Oşon için sizlerin proyektleri var şu asılgan musulmanları. Antkeni musulmanlarda Allah Taala var. Kur'an-ı Kerim var. Peygamberimiz var. Ağa çeyik peygamberler biz barını tanıyız. Bizim namazımız var. Biz ölümge işenemiz. Ölümden keyin jaşoga işenemiz. 5 minut tozukka işenemiz. Sizler bolsаңызчы. Sizlerге ма борум ачыйт. Sizler жана жалкое подобие. Bunu өзүң орысчан кошосуң экен. Ты вот хуже, чем собака. Білесің бе ошону? Силер даже gömгөңөрдө айтчы, кайсы теңирчини мындай gömдүк ушуну барып зиярат кылгыла кабырына деп бир теңирчини айтчы. Биз алхамдулилла Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için şu müzesine için ziyaret kılavuz. Belgili musulmanların müzeleri var. Kaysı tengirçi müzesi var. Şu darak ilip koyutlu ölüktörün orada. Talağa taşta koyutlu kuzgumune çöl örcesinde benimle makta nasıl ben tangalam. O şan şu gülkümü getiribey. Erkek bolsunlar sen jana avtobuska salsa bir avtobus batpagan tengirçiler. Buna Facebook'ta bir 10-15 account'tan çıkarsınlar. Siz özü az elesinger. Anken sizle akça bergende de ayayt. Bu itlerden jakşı kolundan gelbeyt dep turup. Şunday kıyın ekensinger. Şunday musulmanlar jek görüyorsunlar. Mına meni kul da otasınlar. Allah'tın kulu Tursunbay Bakirulu şu cuma günü Borvorduk ayantta Manas aykelin aslında siledi kütöt. Seni çıkan malay. Seni erçigen mumya tengirçilerdi kütön ben uşağın. Selamun aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu.